Саламатсыңбы? Менин атым Тунук, Талас кыздар федерациясынын тең тренери болом. Алгач өзүңдү биздин досторго тааныштыра кетсең. Саламатсызбы, менин атым Айнази. Мен Жон-Арык айылындагы Ануржанов мектебинде окуйм, 5-Б класстын окуучусумун. Таанышканыбызга кубанычтабыз. Айта кетсең, 3 күндүк тренингдин бүгүн экинчи күнү болуп жатат. Сага тренинг жагып жатабы, эмнеси менен жагып жатат, ошону айта кетсең. Ооба, мага 3 күндүк тренинг жагып жатат, анткени мен бул жактан көптөгөн досторду таптым жана кыздарга тиешелүү көп нерселерди үйрөндүм. Чоң рахмат. Ушул 2 күндөн бери өзүңдө кандай өзгөрүүлөрдү байкадың? Кыскача өзүңө SWOT анализин жүргүзө кетсең, мисалы, мен буга чейин кандай элем, азыр кандаймын, тренингден кийин кандай болуп өзгөрөм деген сыяктуу болот. Мен буга чейин уялчаак жана эжелерден, өзүмөн улууларга жооп бере албай ушундай болчумун. Азыр болсо андай эмесмин, өзүмдүн оюмду билдире алганга аракет кыла алам жана өзүмдүн ичимдеги болгон сезимдеримди да айта алам. Эми буга чейин дагы көп өзгөрүүлөр болот деп ойлойм. Чоң рахмат, окууларыңа ийгилик. Тренингке катышып бергениңе дагы сага чоң рахмат. Чоң рахмат, сиздердин да окууңуздарга ийгилик.